Атыңызды айтып қойсаңыз бірінші. Али Суфа Шайхова. Али Суфа Шайхова. Бахар Гиляс деп қойды бұл жерде. Мен самолеттемін. Самолет? Біздікілер барды Баткенде қиыншылық кешеді. Эмне кыйынчылыктар бар? Эмне көйгөйлөр бар? Андай жок, андай деп. Баткенге бир кандайдыр бир салымыбызды кошойлу деп ушака точка ачып, ушу жактын продукцияларын чет мамлекетке экспорт кылсак деп. Бир 200 килограмм болсо, 200 сомдон болсо бир 100 га акча болот экен, Жакшы болот. Жакшы таксыр. Сиз динден дагы маалыматыңыз кенен экен. Жок, мен чала молдомун. Чала молдо болсоңуздар бизге бир дуа кылып коюң анда. Амин. Салам достор, биз Жалал Абад Ошо областынан кыдырып, видеороликтерди тартып, бүгүн мына Баткен жергесине келип отурабыз. 5 май. Баткен жергесинде азыркы учурда бышып аткан Кулпунай, Когон Гиляс, ошол бышып аткан мөмө жемиштери боюнча видеороликтерди тартабыз. Ошол каналга жүктөйбүз, ошол каналга катталып, комментарий жазып, лайк басып тургула. Андан сырткары биз Баткен областында Өргүзар айылында приемный пунктубузду ачканбыз. Ошол Кулпунай, Черешня, Өрүк, Шабдалы, эмне мөмө жемиш болсо, биз ушу жерден Россия, Казакстанга экспорт кылганга мүмкүнчүлүк ачтык. Кечээ күнү 4 май күнү биздин, жок 3 май күнү биринчи машиналарыбыз кетти Россияга. Эгер биз менен иштешебиз, кызматташабыз дегендер боло турган болсо, комментарийге жазгыла. Биз колубуздан келишинче ар бир районго, ар бир айыл өкмөткө ушундай пункттарды ачып, кызматташканга дайыма даярбыз. Катталып, комментарий жазып калтырсаңар номерлериңерди. Биз байланышып, эмне продукцияңар болсо, ошону Россия, Казакстанга экспорт кылганга жардам беребиз. Дайыма биз менен чогуу болгула, бизден маалымат алгыла, жакшы маалыматтар менен бөлүшүп турабыз. Салам алейкум достор, биз дагы деле Баткендебиз. Дагы бир акенкине келдик. Аке, салам алейкум. Турманга өреке. Айтканга келиңиз. Алла разы болсун. Аке, атыңызды айтып койсоңуз биринчи. Али Суфа Шайхова. Али Суфа Шайхова. Шайхова. Тилиңер сынат го. Али Суфа Шайхова. Сиз төрөлгөндө эле ушундай деп ат койгонбу же кийин? Документте башка. Себеп Пайгамбарымыздын адиси бар. Аттан лакам улуу деген да. Лакам ошондой. Кличка ошондой. Кийин өзгөрт. Паспортто башка? Паспортто башка. Паспортто кандай? Паспортто Таип Кошбокбай деп кетет. Жакшы, аке. Түшүм башталган экен. Ооба, түшүм. Бул гилясты терип атпсыз, майский деген сорт. Бахар гиляс деп коет бул жерде. Мен самолеттемин. Самолет? Бахар эмес, мына самолет бул. Себеп самолет учат кетет, жерге чейин. Самолет деп коет экенсиз, сиз? Ооба, эркелетип коем. Канча түп бар сизде? Бир 10 түптөй бар го. 10 түптөй бар. Жакшы. Бул азыр терип баштапсыз. Наркын айтты, баасы канча дейт? 200 деп атат жигиттер. 200? Бирок ошо арзы бар билем, айдарак болуп калыптыр бийилем. Көп чумат. Жакшы. Немеси түшүмүңүз быйыл кандай, жакшы эле? Жакшы. 10 түптөн килограмм ар кимизден бир 10 килограммдан береби? Онун көп берет. Сен асман кеңир да шагын кара, асман тирейт го. Жакшы экен, мөмөсү сонун экен. 10 килограммдан көбүрөөк берсе. Өзүнүн негизи көлө сакалын оны кесипеш керек экен да. Кеп коюш керек, кете бериш керек. Чоңоюп. Ошого жараша 3 элмек жасап терип алса болот экен да. Анан кайта эле сакалын кырсаң, омат кайтат экен да гилястын. Тийбеш керек. Назик болот экен да. Мучириндер айтып атпайбы анан, жана тип кыркпай койсоң майда болуп кетет, анан өйдө асман тирип кетет. Кулайсың, анан бүтүң сынат. Мен майып болсуң. Эч нерсе болбойт. Ошого жараша өстөрмө жасайсың да. Үчөмөк кыласың, шаты жасайсың. Сиздики кыркылбаган, сиздики бийик. Кыркылбаган, ой, бийик болчу кетет, асман кеңири да. Жакшы, жакшы. Бул тиккениңизге канча жыл болду? Ошо Курманбек Салиш дайырда тигилген. 2007 2007. Жылда түшүм береби? Жылда бер. Бул жерде багыңызда дагы Шабдалы бар экен, Шабдалы бар. Шабдалы бар экен. Дагы эмне дыйканчылык кыласыз? Көбү азыр эми себеп Куранда 2 жерде келет да. Реформа кыла деген да. Жашоодо жана ибадатта. Азыр бир заманда биз чорный силва болгонбуз жерчи. Тим эле көйкөлүп көктөрөйдү. Талкалап буздук былтыр. Кем башкага өтөбүз. Слива жакшы болбоду ба? Немеси баасы төмөндөп кетти.
түшүп калды. Мурда жакшы болчу. 25-30 сом, 40 сомдон сатат эдик. Сливалар. Түшүмү жогору болчу эле. Эки түрдүү болот. Бат пышар, кеч пышар болчу да. Эже жакшы болот эди. Чоң сортовой. Аз болбой калды. Анар бар, анарды ham талкаладык. Эми башкага өтөбүз. Эми сиздин бул жердин природасы, погода условиясы жакшы экен да. Сиз эрте күн тийип, күн ысык болуп, эрте бышат экен мөмө жемиш. Кыргызстандын башка жеринен эң биринчи ушул жерде бышат экен да. Ошол мүмкүнчүлүктү силер пайдаланышыңар керек да. Ушу эрте бышкан түшүмдөрдү кылышыңар керек. Азыр биз ушул бул жактан келип Россия, Казакстанга экспорт кылып бир точка ачканбыз. Ошол жерден экспорт кылып атабыз. Ушу черешняны, клубниканы, ушу балдарды коюп, Кудай буйрса, биз дагы ошо Баткенди өнүктүрөлү деп атат. Ошого кичине салымыбызды кошуп кетели деп. Алла разы болсун. Анан кийин ошого силер экономикалык жактан пайдалуу мөмө жемиштерди тиксеңер, туура алыпсыз сливаны жууп салып. Слива деген бул фруктылардын эң арзаны да. Бунун баасы өмүрү 100 сомго чыккан эмес. Арзан болгон. Өзү биз дагы аксыда слива кылышат көбүнчө. Сливанын баасы 15 сом, 13 сом, 12 сом, 10 сом, 8 сом. Ошондой эле болот бизде деле. Аны Россияга жүктөшөт. Ал жакта деле 45 сом, 50 сом. Ушундай эле баасы. Кымбат болбогон. Эми мо черешня кымбат. Мисалы азыр 200 сом деген бул сукмуш баа да. Жакшы баа. Эми азыр майдын 5-инде бул силерде бышып атат. Бул башка жерде жок. Может ушундай нерселерди кыласыңар. Мына кулпунайыңарды эрте бышат экен. Кулпунай кыласыңар. Ушундай нерселерди кылсаңар жакшы болмок экен. Шабдалыдагы кандай баасы, кандай болот? Жакшы эле доход алып келеби? Бир жакшы. Алды-көне Алтабай деген бир сортум бар. Эрте вакыты пышат да. Жакшы пул кетет ошо. Жакшы баада кетет, Анын да бирөө бар. Октябрь деген сорт. Компотный. Компот ичкен сайын жашара бересиң го. Я Алла. Октябрь деген компоту жакшы болот, Жакшы болот да. Биз дагы атамда шабдаллар бар. Барысын компот кылабыз. Ошо Октябрь деген сорттун изилдеп көрүшүм керек экен. Октябрь өтө өзгөчө сорт да бул. Компоту жакшы болот. Жакшы болот. Өзгөчө сорт да. Жакшы экен. Анда мына кырманды жакшы түшүм алып атсыз. Баткен кыйналып атат эле Кыргызстан боюнча. Биздикилер баары Баткенде кыйынчылык дешет. Эмне кыйынчылыктар бар? Эмне көйгөйлөр бар? Андай жок кой андай деген. Мен өз турист адаммын да. Былтыр жазы менен Ысыккөл болуп келдим. Баткен эли Аллага көп шүгүр кылышат. Сен бизде сууду кара, шартты кара, жерди кара. Я Алла. Аге, мындай болду азырчы. Таң калыштуу да. Мен Чүйдөн, Жалал Абадтан ушундай видеолор тартып келип атам да. Жалал Абадтын өзүнөн. Мен эң көйгөйдүн көбү Баткенде болуш керек деп азырма тиги жакта дагы бир Исмайыл акеден дагы интервью алдык. Көйгөй жок дейт да. Сизге келсем, сиз да айтып атасыз көйгөй жок деп. Жок андай деп эле. Биздин элдер мындай да, жай намазда кыймылдабаш керек. Бир шак кыймылдабай намаз дайын ибадат кылыш керек Аллага. Себеби мында Баткендеги шарт эч жерде жок да. Өзгөчө. Базарыбыз жакшы, суулар кеңири, жерлер жакшы. Моментте пышат. Балекеттерден алыс жерлер да бул жерде. Турып алаң десең боло берет да бул жерде. Эми ошол бизде анда мен ойлоп койдум да. Силерде биринчи очеред граница маселесин чечиш керек экен. Өкмөт, мамлекет. Граница так болуп эле жагында согуш болуштан тышкары болсок, берге эч нерсенин кереги жок экен да. Ошол заводдор, жанагындай переработка, ушул мөмө жемиштерди переработка кылган майда чүйдө заводдор курулса, түшүмүңөр жерде калбай. Жок, мындай. Границаны чечкен кереги жок. Себеби мына Кокон, Фергана, Рыштан, Андижанда ашык ойноп жүргөн жерлерим ушулар. Бизде андай болгон эмес. Улутчулдук болгон эмес түптөн. Азыр мына бизде Рыштан деген кандегим бар, Рыштанский кандек. Өтө өзгөчө кандек да. Бул кандек өрүк ушу зонада гана бар да, Кыргызстан кандеги. Ошо бул азыр бөлгөн жакшы эмес да. Бул каяктан чыкты билбейм. Эми сиздики ошондой оюңуз ошондой болот, бирок мына фактически ошондой согуштар болуп атат да. Атышып кетип атат да. Көрдүк го, былтыр көрдүк. Мына быйыл да 1-2 жолу атышты. Эми ошол көйгөй чечилсе, бул жак тынч. Мен биз дагы ошол Баткенге бир
кандайдыр бир салымыбызды кошойлу деп ушул жака точка ачып, ушул жактын продукцияларын чет мамлекетке экспорт кылсакпы деп. Кыргызымда макал бар да. Жылкы ойнаган жерде тук калат деген. Түгөн калса жакшы болот деген. Жакшы. Ошондой максат менен келдик. Эми Кыргызстан полный ушу Баткенге колун сунуп аткандан кийин биз дагы барып бир пайдабызды тийгизип кетели деп. Точка ачтык, Кудай буйрса кече күнү эмес, мурдагы күнү биринчи рейсибиз чыгып кетти. Кулпунай ушу черешня менен. Анан эми мына эртең Кудай буйрса дагы машинабызды коебуз. Мына бүгүн топтоп эртең кетиребиз баарысын. Ушундай экен. Анда силерде молодец, силерде пейилген экен. Барына шүгүр кылат кезиңер. Ач көздүк аз экен. Башка акча көп жерде пейил бузулат экен. Ач көздүк көбөйөт экен. Шүгүр кылбайт экенбиз да. Канчалык көбөйгөн сайынчы. Жакшы жашаган жерлерде эле азыр мондай көйгөй жок деп айтпайт да, бир көйгөй сүрүп чыгат да. Мындай сөз бар да. Мына азыр Кулпунай деп атасыңар, гилас деп атасыңар го. Булар түтүн астында булар уктап калат бардык. Себеп түт бул король фрукта да. Биринчи чыгат. Ал мына менде Саддам Хусейндин түтүн бар, азыр жеп өтүп жейсиң, бармактай болот го. Бишип калган. Бир жесең тоюп каласың. Ал эл шупшылыкка жетти азыр, түт бышты. Мышыкчылыкка жетти. О, жетти. Эми мына улам кете берет мына, жакшы. Мышыкчылык болот деп. Жакшы аке. Ассаламу алейкум. Сиз дагы үй бүлөңүз менен тапканыңыз могу. Ошондо сиз черешня бир 10 түп болсо бир 150 килограммдын тегерегинде тереспи? Балким анда көп болуш керек. Шагып турат. Терелекпиз да эми. Эми терес. Терип атабыз. Бир 200 килограмм болсо, 200 сомдон болсо бир 100 кило акча деп коет экен, Жакшы болот. Кудайга шүгүрлүү. Шүгүр. Жакшы, черешнянын да пайдасы көбүрөөк экен да, пайдасы жакшы эле экен да. Анан немеге бак тигип келип атат азыр. Жерге тал деген алма бар да, аны өтүп жейсиңер. Бул өзгөчө алма да, жерге тал деген. Бирди өзү жерге тал дейби? Көчөбүздүн аты жерге тал. Көчөнүн аты. О жерге талдан кийин алма дагы бар ушул жерде. Муну ороста жей бересиң да. Оростан барса жешти түгөгөнгө чейин жеп кое бересиң. Мына булар мына американский сорт бул, байко деп коет, бойка дейт. Бойка. Муну күздө эч ким жебейт да, катык болот. Жазга чыккандарына жейсиң. А жерге талды оростан жеп кете бересиң. Жакшы да. Сиз дагы эмне бактарды тигейин деп пландап атасыз? Анан жүзүм тиким келип атат. Жүзүм тиккиңиз келип атабы? Жүзүмдүн алиги бир сорту бар экен. Таиф деген сорт. Биз пайгамбар саллаллаху алейхи ажга баргансыңарбы? Бар элекпиз. Ошо барабыз го. Ошо Таиф шаары тага журт болгон да. Таиф шаарга барып анан таяк жеп кайран. Кайткан. Ошо Таифтан келген сорт бар, өтө өзгөчө сорт да. Пишканда жесең карс дейт го, я Аллах акбар. Ширин болот. Ошо жүзүмдөн тиким келип атат. Ошо өзгөчө сорт да ошо. Жакшы таксыр, сиз динден дагы маалыматыңыз кенен экен. Жок, мен чала молдомун. Чала молдо болсоңуздар бизге бир дуа кылып коюңар да. Амин. Ва илахукум илаху вахид ла иляха рахманир рахим. Роббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва қина азабаннар. Робби идж'ални муқима ссалати ва тaqabbal дуа. Роббана иghfirli ва liwalidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. ذلكم ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار ويدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Assalamu alaikum. Рахмат. Түшүмүңүз мол болсун. Ден соолукта болуң. Тытка жүрүлө. Жакшы.